жаңы Зеландияның крайчор шарында тоқойдан чыққан өрттен улам өзгөчө абал жарияланды. тілсіз жо жуманын башында башталған болчу азырқы күнді жалын он тұрақ үйді күлгі айланды порт химлс районынан миңдеген тұрғындар эвакуацияланып коопсуз аймақтарға жылдырылуда буюмдарыбыздын барын унааларга жүктеп қойдық бұл жер кооптуу болып қалды, таң атканча тұрауыз, қырдалға қарап қадам кадам учурда тилсиз жоо бир миң сегиз жүз гектар аянтты каптаган акыркы сутка ичинде өрт бат жайылып баштаганы кабарланууда жалынды өчүрүү үчүн он беш тик учак тартылды кырдаал өлкө бийлигинин көзөмөлүнө алынып баардык коопсуздук чаралары көрүлө баштады адистердин айтымында катуу шамал өрттүн жайылуусуна өбөлгө түзүп жатат ал эми тилсиз жоодон жабыркаган аймактарда куткаруу иштери улантылууда